Үйүңүздүн дубалыны мына ушундай кылып кооз кылып, жакшы кылып сыбап берген устагалар чыгып атат, туугандар. Мына ушундай кылып аппарат менен үйүңүздөрдү сонун кылып шыбап атам десеңиздер, мына ушул устагаларыбызды көрсөңүздөр болот, туугандар. Азыр эми мына ушул иш үстүндө биринчи эле көрсөтүп атабыз. Аппарат менен мына ушундай кылып чачканда, бүт шоптордун баардыгы толуп, ичи кычыктар калбай, жакшы болуп шыбалат дагы, кармашы дагы бекем болот. Мына ушундай кылып үйүңүздөрдү шыбап атам десеңиздер, видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Буюрса, мына ушул шыбак боюнча сиздерге бир катар маалымат алабыз, туугандар. Ар бир көрүп жаткан агалар, үй салып жаткан бир туугандар, кол иретинде бир лайктан басып туруңуздар. Буюрса, мына ушул заманбап шыбак боюнча сиздерге бир катар толугу менен маалыматын алып беребиз. Азыр эми негизи убакыттан үчүн азыр ушул бир стенаны эле мындай тартып, чачып көрсөттүк. Эми бир дубалды чачыш чейин эле бир кыйла убакыт кетип калат экен, күтүп отурбастан мына ушул бир дубалды эле мындай көрсөттүк. Азыр бул жерде мына ушул уста агабыз маалымат бергенче сиздерге катарынан маалыматын берет. Негизинен бул, ассалому алейкум, жаш болу. Негизинен бул чачылгандан кийин тартып тегиздейсиң правило менен. Ооба, правило менен под маяк тартылат. Уже мына маяктар коюлган. Маяктар коюлган, даяр. Даяр. Азыр эми ушул тарткан биринчи эле иш үстүндө көрсөтүп кете берели, анан маалыматын дагы толук берип кетебиз. Негизи эле ошол жана айткандай, мындай чачып алгандан кийин эки маяктын ортосуна дайым чачып туруп, мындай кылып бүт правила менен тегиз кылып шубап беришет, үйүңүздөрдү сонун кылып чыгарып берет. Анан эми бул баягы напор менен чачканда мындай кычык, шоптордун баардыгына ичине кирип кармайт экен да. Ооба, бир дагы тешик калтырбай, жакшы кармап берет. Мындай, мисалга, мындай тешиктерге напор менен чачканда баягы ичине кирип, кармашы дагы пышык болот, анан эмеси дагы жакшы болот. Анан баягы гипс эми жылуу болот деп калабыз го, жылуулугу кандай болот? Жылуулук өтө сонун. Азыр адамдардан эч кандай мындай жалоба жок да, суук же мындай болот деп. Болду деген эме жок. Баягы суук болду деген суук жалоба жок. Болду деген жалоба жок. Негизинен баягы дайым эле тартып жүрөбүз го, кышындасы жылуу болот дейт. Анан эми өздөрү дагы кылдырып жашап көргөндөн билесиздер, бул жакта ошол бир тууганыбыз айткандай, эч кандай ушул убакка чейин бир жалоба жок дейт. Суук болуп кетти, андай болуп кетти дегенче. Анан эми мына ушундай гипсовый штукатурканы көрсөңүздөр болот. Азыр эми көпчүлүк элдин көпчүлүгү мына ушул гипсовый штукатуркага өтүп жатат. Неге дегенде, сразу эле эми көпчүлүк усталар айтат, финишный шпаклевка берип койсо болот дейт. А так обой чаптаса да болот деп айтып атышат. Анан эми өздөрү дагы көрөсүздөр. Азыр дагы акырындык менен маалыматын ала беребиз. Бул жакта объект дагы көрсөтүп коелу. Негизи азыр мындай кыскача убакыттан утуп, азыр ар бир ушуга чейин күтсөк эме болуп кетет. Азыр эми бул дагы глянцевый болуп дагы түзөлөт Ооба, өзү. глянцевка болуп түзөлүп, маяктарын чыгарып, ордуларын жамап, түзөп кетебиз. Маяктар полный алынат. Ооба, маяктар полный алынат. Баягы эме болбош үчүн да, мына аппараттын жардамы менен, напор менен чачып берет. Анан эми мына бүткөн жагын көрүңүздөр. Бул жагы уже ортоңку коридор, залы дагы бүтүп калыптыр. Анан бул жакта бөлмөсү дагы уже бүтүп, тегиздеп койгон кез экен, мына. Караңыздар. Маяктарды чыгарып, мына правила менен тегиздеп куруп беребиз. А бул уже маяктар алынды. Маяктар алынып, жамалып уже. Могул жерде маяк, анан могул жерде маякты алып туруп, жамап, кайра мына ушундай правила менен азыркы учурда тегиздеп даярдап атат. Анан бул уже товорсугандан кийин анан глянцевка болот да, Глянцевка тегиздеп. берилет, ооба. Караңыздар. Анан эми бул жак мына бүткөнү, мына глянцевый болуп, тегиз болуп бүткөнү, караңыздар. Бул баягы эме го, лактап койгондой эле го. Эмесичи, сыйдан болуп бүтүптүр, мына караңыздар. Сыйдан. Өтө сонун бүттүр. Анан эми негизи кайсы жерге барып кызмат кылып атасыздар? Ош, Жалал Абад, Баткен. Түштүк эле полный жака барып. Барып кыла бересиздер. Ооба, заказ менен. Анан эми көпчүлүгү баягы паксага кандай болот, камышка кандай болот деп комментарий көп жазат да. Ошого кайсыл дубалдарга кандай болот, ошол боюнча да айтып койсоңуз. Бул гипс дубал тандабайт негизи. Пескоблок, кыш пышык, кыш пакса, баардыгына боло берет. Ылай шыбак. Негизи полный эле боло берет. Ооба, полный. Баягы блоктордун түрүнө дагы пескоблок эме, пеноблок, газоблок, аларга да кете берет. Аларга да кете берет. Алар да кармайт. Баарына жакшы кармап берет. Азыр эми мына ошол өздөрү көрүп атасыздар, бул жагы жаңы эле мына эме болуптур, мына түшүп алыптыр да. Бияк уже глянцевкага даярбы же болдубу? Глянцевка болуп бүткөн жери. Глянцевка болуп бүткөнү, бирок мындай торсуп кургай эле экен азыр мына. Кургаганда, уже тегиз кургаганда Суу. агарып, жакшы болот. Агарып, жакшы болуп калат. Анан эми мына негизинен көп айтат, терезени коюп койсо дагы жакшы болот дейт да, откостор чогулуп кетет да. Бир бүтүп кетет да, откостор коюлуп. Айнеги менен болсо, откоздор коюлуп берилет, ооба. Айнеги жок болсо, ушундай прямой чыгат. Айнек жок болсо, эми кийин чогулуп кетет да, эми айнек эме болбойт. Анан негизинен. Үйдүн ээсинен эмнелер кетет? Үйдүн ээсинен ушу доставкасын карап берет, сместин. Сместин доставкасын. Ооба, сместин доставкасын, сууну, таза суу болуш керек буга. Тамак аш. Свет. Ооба, свет, тамак аш. Эме мындай смеси. Сместин доставкасы, тамак аш. Смесин доставкасын, суу, свет, анан эме ошол эмесин карап берсе, ушундай кылып сонун кылып алып берет. Калган аппарат, инструменттер, баардык мына уста балдар полный өздөрү. Өзүбүздөн, ооба, калган эч нерсе алынбайт, ага өзүбүз комплект келебиз баардыгыбыз. Алысыраак жерге болгон болсо, жатып алып иштейбиз, жатакананы карап беришет. Эми баягы ушу бүтүп аткан объект болсо, садиктер жабык болсо, ошол жерде жайдын күнү жатып иштей бересиздер. Алысыраак жерде болсо, а так эми жакын жердегилер мындай кылып сонун кылып алып беришет. Өздөрү көрүп турасыздар, негизинен эми бүгүнкү күндөгү баасы кандай болуп атат? Бүгүнкү күндө 630дан чыгып атабыз, ошо материал ичинде. Материал ичинде 630 сомдон болуп атат. Ооба. Ошонун ичинде эми мындай көбү баарын окуп аткан да, дагы мындай баса белгилеп кетели. Мына ак смести мешоктогуну 630дун ичинде өздөрү сатып алып, доставкасын кылып бересиздер. Өздөрү ошол эменин ичинде сатып алып, алып келип, ушундай алып түшүп алып беришет. Сиздер болгону суу, светини, ошол доставкасын карап берсеңиздер, калган ушундай кылып смесь алганы, материал, уста балдар баардыгы өзүнөн келет дагы, 630дун ичинде полный алып бүтүрүп кетишет. Анан эми баягы айтып кеттим, көпчүлүгү мындай обой чаптаса дагы болот деп көп айтышат да. Эми тартып жүрөм го буга чейин деле. Обойго негизи кандай болот? Обой чаптаса болот, ооба. Болот. Азыр калың обойлор чыгып калган, олорго финишный бериштин кереги жок, ушул глянцовкадан кийин чаптаса боло берет. Глянцовканын үстүнөн мисалга глянцовка болуп, тегиз болуп турат. Эми мына кармаган адам билет да, мына сыйдаң өзү эле билинип турат. Мына дагы жакындатып коеюн, сыйдаң болуп турат. Мунун үстүнөн эле ушундай обой клей берип туруп эле обой чаптап койсо болот дейт негизиненчи. Азыр калың обойлор баягы эмеси деле билинбейт, а так мындай көрсөңүздөр болот. Анан эми баягы прямо эле ичи чыкпай жок деген болсо, финиши берип кое берет. Финишный берип койсо болот. Краска берем деген болсо, финишный бериш керек болот, жок болот. Краска берем дегендер баягы обой кылбай эле краска финиши берип коет. 95% даяр болот уже краска. Эми буга чейин эле эсептеп көргөнбүз, туугандар, өздөрү да эсептеп көрөсүздөр. Кум шубак менен дагы, мисалга, кум шубак шубап атасыздар, кум алып бересиз, ай алып бересиз, цемент алып бересиз мына үйдүн ичинечи. Негизи алар деле көп болуп кетет. Анан уста акысын берет. Эсептеп келгенде кайра эле мына шпаклевканы эки сыйра тарттырат да, туурабы, анын үстүнөн кум шубактын. Эми эсептеп келгенде мындай разница болуп калат, эми өздөрү көрөсүздөр. Ооба. Выгодно бир уста чакырасыздар, уже мындай айтканда шпаклевкага чейин даяр болот. Анан обой кылган устага чакырып туруп эле обой чаптап койсоңуздар да болот. Анан эми 10 жылдан бери иштеп жүргөн мына ушул уста бир туугандарыбыз, баардык балдар, бригада балдар полный эле уже тажрыйбалуу усталар. Ооба, тажрыйбалуу. Өз ишин мыкты билген балдар. Өз ишин мыкты, көптөн бери чогуу иштейбиз бул балдар менен. Көптөн бери эле чогуу бир бригада болуп иштеп. Бала алмашпайт бизде. Бала алмашпайт, жалоба жок, кудай кааласа. Жалоба жок, кудай кааласа, жакшы иштер. Машалла. Буюрса, экранга WhatsApp жана связь номерлерин полный калтырабыз, байланыша берет. Бул жагы жана айткандай Жалал Абад, Ош областы, Баткен областы, түштүк регион баардыгына буюрса мына ушундай кылып сонун кызматты кылышат, туугандар. Өздөрү да көрүңүздөр, ушундай жакшы шубак кылдырам дегендер экрандагы WhatsApp жана связь номерлерине байланыша бересиздер. Каналга катталып кетиңиздер, туугандар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.